Кыскасы, биз менен биз түз эфирде иштеп атабыз. Алдыда баардыгыңыздарга мыкты маанай каалайбыз. Мына ушул Кыргызстандын күлкүсүн чет жерге барып жаңыртып, ал тургай куудулдарды гүлдүрүп келген жаштар бүгүн биздин мейманда. Жарайт Сити шаар жаштар долбоорунун катышуучулары Элгиз Кубатбек жана Мыктыбек Мукаев келди. Саламатсыздар, куш келиңиз. Саламатсыздар. Жеңиш кут болсун. Рахмат. Саламатсыңар. Украинада Киевде болгон чоң теледолбоордо акчаңарды эсептеп биз баарын тактап койдук. Болжолдуу 127 000 сом өткөн. Салыгын төлөгүлө деп тамак. Налогу айтпай эле койдук эле. Ал кишилерди эсептеп койдубуз керек эч айылы. Кандай болуп калды, Мыктыбек? Сиз бул алгачкы ирет барып аткан жериңиз жок. Буга чейин жеңиштериңиздерди куттуктаган болчусуз. Мыктыбек бизге чейин барып келген. Барып келген. Ошол долбоорго, Расмиши комика деген. Ал жактан жазып катташып турабыз да эми аякта неме связь бар дегендейчи. Ватсаптан жазышып телефондоруңуз. Ошондой эле ватсап сыяктуу эле контактиден жазышат. Анан ошол жактан жазышты, жакында съемка болот, ушундай проектилер керек деген. Анан мен айттым, ушундай балдар бар, алар буга чейин комеди батл долбоорунага чыккан, булардын жанры миниатюра көргөзөт, ушундай макул, анда видеосун жөнөткүлө деди. Балдардын комеди батлдага чыккан видеосун жөнөттүк. Барды. Чакырышты. 2 жыл мурун катышкансыңар, э? Анда ийгиликтер тууралуу. Анда жаштык. Анда жашырак. Анда жашырак, анда деле, бирок нормально. 2-турга чейин жеткенбиз, Мыктыбек, полуфинал. Полуфиналдан ырган. Азыр акыркы биз барганда Мыктыбек биздин продюсер болуп. Ошону айта алып атканбыз. Биздин менеджер болуп келди. Алып барып жүрүп бул жакка деп, э? Жаштарды өстүрүп атабыз. Долбоордун жүрүшү мисалы үчүн минутанын аралыгында эми жөн кишини күлдүрүшү мүмкүн, бирок куудулдарды ошол баягы тармакты мыкты билген кишини күлдүрүшү оңой жумуш эмес да. Оңой эмес, анан еще биз Украинада биринчи жолу барып аттык, анан биз билчү эмеспиз да, алар кандай адамдар, эмнеге күлөт. Юмордун тили кандай, э? Биз мисалы Кыргызстанда билебиз, эмнени тамашаласаң эмнеге күлөт деп. Аяктан билбей эле жөн эле биз эми мындай вслепую эле барып эле өзүбүзгө да неожиданность болуп калды. Алар жакшы мындай сүйлөшүп кеттик куудулдар менен, и ошодон кийин баары эле жакшы болуп кетти. Мыктыбек жакшы билет болуш керек, баягы эл аралык аренага чыгып атканда өзү бизде бир интервьюда айтып берген, Кыргызстанда мындай мындай туугандарды айтып берсең, чай жөнүндө, келин жеңе жөнүндө, эл аралык деңгээлде деп алдын ала баары деле даярдык болгон да, э? Бир сыйра сиз продюсер катары. Эми баары эле өзүң эмнети атканда алдын ала мындай ойлоносуң, могул тамаша жакшы кириши мүмкүн, бул кирбей калышы мүмкүн деп. Бирок сахнага чыкканда баары тескерисинче болуп калышы да мүмкүн. Ошон үчүн ушул жерден күлүш керек болчу керек. Ошон үчүн тамашага дагы мындай неме кылганы туура эмес да, кээ бир тамашаларга расчет алып, ошол ожидание реальность болуп калат. Биз мисалы бизде видеодо бар, биз вообще башка тамашаларга койгонбуз да, мына бул жерден күлүш керек, бул жерден күлүш керек деп. Башка жактан күлүп атканда биз өзүбүз удивление болуп кетип аттык да, эме сахнада турупчу деп. Долбоор мисалы башка жактан деле мисалы атаандаштар келди да, алардын арасында анан деген бир мындай чек жеткенде силер токтоп бүттү деп туруп чыгып кеткен сыяктуу уктук да маалыматты, кандай болду үйдө турам? Кандай түшүнбөй калдым. Башка жактан да келишти, просто неме 50 000 бул эң самый немеси да, үйдөнкү эң чоң сумма ошол. До конца. Андан ары жок. Да, силер чекке жеттик. Чек ара ошо жака 50 000. Негизи эми биякта түшүнүксүз кандай юмор кирип кетчү, бул формат ошондой да, бул программа. Алардын өздөрүнүн бир тапшырмасы болду, мисалы биз башка долбоорлорду көргөндө баягы импровизация дароо эле могу темада күлдүргүлө же моундай бир багыт деген же даярдык менен. Эч кандай даярдык берет. Короче, көргөзгүлө, күлдүргүлө дейт. Анда биз да көрөлү э. Алдыда сиздер кандай калыстар? Ал жакта куудулдарбы? Өзүлөрү эме кандай деп койсо болот, комиктер. Комиктер Украинада эми юмордун баарын ошолор квартал 95 деп коюшат, өзүнүн бүт юмористический передачалар ошолордуку да көбүнчөсү. Украина боюнча. Сиздер өзүңүздөр башка катышуучулардыкынан күлдүңүздөрбү алардын баарын? Аякта андай возможность жок, мисалы сени алып келет павильонго, алып келет гримерка, алып келет редактура өткөрөт, редактор бар, кандай шуткаларды коесуңар деп. Болду, анан все, азыр силер жарым сааттан кийин чыгасыңар дейт. Болду, чыгасың, кайра ошо гримеркага киресиң, эч кимди көрбөйсүң. Биз мисалы бири бирибизде выступать эттик, биз менен Азимхан Рахатов деген да бала барган, төртөөбүз болуп. Төрт. Келин келгенский дурдаган бала алдыга барып келген. Ошо бири бирибизди даже мындай залга отуруп поддержка кыла албай койдук, анткени участниктерге болбойт да андай. Чачы кооздой болгон жигит. Чачы кооздун эмесиндей.
толкундуу болор баягы сахнага чыкканда кээ бирке өзүңдүн ойлогонуңдай болбой калат го. Импровизация болуп кетиши мүмкүн. Ушундай мүчүлүштү кетип калды деп болот көп эсе баягы сахна кишилериндечи. Момун сүйлөсөм болмок. Болду ошондой болду да. Нет, толкундуу деңгээлиңер. Толкундуу канчалык кыйын болсоң да, сахнага чыкканда бир эки жерден жаңылышып же тамаша кирбей калса, уже толкундуулор немеси деңгээли өйдөгү көтөрүлө берет. Ошондой кыйыныраак болуп калат да ошо толкундаганда. Тем более ошондой Украинага башка бөлөк эл бөлөк жерге барганда мындай билбейсиң да эмне деп немеден ситуациядан чыгып кетериңди, ошон үчүн бир аз кыйыныраак болот да толкундаган. Сценарийлер сиз жасасыз. Ким жазып берет? Өзүбүз жазабыз. Биз үчөөбүз эмебиз да 94-жылкы балдарбыз, үчөөбүз тең анан типа өзүбүздүн типа клуб 94 деген эмебиз бар. Анан ошо азырынча ошо Бишкекте эксперимент кылып атайын кечелерди өткөрүп атабыз, күлкү кечелерин. Ал жакта стендап, миниатюра, там пародия болобу, ар түрдүү форматтагы юмарды кылабыз. Ошо үчөөбүз чогуу жүрөбүз, чогуу иштешебиз, ошол эле. Жалпы Жарай Цити долбоорунун немеси тууралуу, келечеги тууралуу. Сиз калган жигиттер эмне менен алектенип атышат? Ой, той толкундап. Калган жигиттер тамадалар. Жок, азыр ар кандай, баарыбыз да биз один-один студиодо иштейбиз, өзүбүз уксаңар керек. Бизге ар кандай заказдар келет, рекламный ролик, ошонун баарына биз балдарга мындай бөлүп-бөлүп, каждыйына өзүнүн жумушу бар. Жарай Сити азыр 3-чү сезон бүтөйүн деп калды, 4-чү сезон болот, бирок может кичине формат башкача болот да. Жөн эле скетчтер эмес. Мүмкүн өзгөрөт, жаңы багытта ойлонуп атабыз, жазып атабыз, иштөөдөбүз ошо. Жаңы сезондо азыр иштеп, азыр экөөбүз барабыз, ошо жаңы сезонду жазып баштайбыз. 4-чү сезондо эле күлдүрө турганбы же эми ойго сала турганбы? Жок, көбүнчө күлдүрө турган. Уже 3 сезон менен ойго салып койдук. 4-чүсү күлдүрөбүз. Эми Кодолду күлдүр проектине кайтып келсек, бул дагы чакыруулар болот да, канча сезон болот дедиңиздер? Бул өзү 14-чү сезон, анан Супер игра деген оюндары болот. Аякта уже 100 000 гривна ойнотулат. Ошака 50 000 уткандар чакырат да. Биз мына биздин продюсер менен мисалы дагы барып келебиз, может чакырып калса дагы барып келебиз. Бүгүндөн баштап Мыхынын телефонун тынбай мен куурдул болом дегендердин баардыгы чалып мага продюсер болуңуз дейт го. Деги эле мына бул күлдөрүнүн өзүнүн арифметикасы бар деп айтып атабы. Арифметикасын эки жерде эки төрт дегенде билип алсаң оңоюраак болот деген чынбы? Сизге да тийиштүү суроо. Билдирүүчтерге арифметикасы бар дегенде мындай бир гана арифметика бар, күл күмүш болуш керек тамашаң, ошол эле арифметикасы. Анан эми бар кээ бир жерлерде кандайдыр бир немелери, өзүнүн жолдору кандай жазыш керек, кантип туура тамашалаш керек деген кандайдыр бир эрежелери бар да кээ бир жерлерде. Анын баарын ойлонуп жүрөбүз. Ошонун баарын бириктирген бир эле эреже: тамаша күл күмүш болуш керек, болгон башка эч чек жок. Кайсы бир эле кыргызча тамашаны орусчага которгондо мааниси өзгөрүлүп, анан мындай аудитория болот да, мындай күлбөй калган учурлар деле болобу мындай айырмачылыгы? Кыргыздар күлүмү көрсөтөр, орустар тескерисинче. Эми болот го. Аудиторияга жараша тамашалар ар бир мындай кыргызга кыргызча, орусга орусча дегендей тамашаларды өзүнчө жасасаң. Эми тамашаны которгон негизи эле өзү эле туура эмес болуп калат. Мисалы менталитет башка да, алардыкы биздин менталитетке тийиштүү тамашалар. Мисалы Баткенде болгон окуя дегендерди кайра тияка которуп. Жок, ошол эле сиздер эки тилде айтып жүрөсүздөр да ошону. Жок, биздин Кыргызстандан кыйынын кыргызча, оңоюн орусча айта бересиз деп кетер. Кыргызстанда эме оңоюраак болуш керек ал которгончу. Анткени баарыбыз эле эки тилди түшүнөбүз. Менталитетке бир аз бурмалап коюшубуз мүмкүн, а биздин менталитетти башкаларга бурмалаш кыйыныраак болуп калат да. Аларга мисалы үчүн могу долбоор курганда редактор деп атпайсызбы? Биринчи текшерип турган сахнага чыгабыз. А бизде редактор болобу кандай? Силердин өзүңөрдүн долбоордо. Мисалы эмнелер киргизилбей калат? Аудитория болот, улуу жаш дегендей кээ бир нерсе кыргыздын менталитетине туура келбей калган учурлар бар. Ким көзөмөл кылат? Эми бизде атайын редактор бар. Шеф редактор Данияр Болотбеков деген Азиямикс ойночу мурун. Ошол киши чечет, бул тамаша өтөт же бул тамаша өтпөйт деп. Чектөөлөр болгон боюнча баягы эле чектөөлөр бар. Эң негизгиси дин жөнүндө тамашалаган болбойт, там белден ылдый тамашалаган болбойт, там уят темаларга тамашалаган болбойт. Ошол чектерден алыстабасак менимче эң жакшы болот. Маселе болбойт деңиз. Жеңишиңер кутту болсун дагы бир жолу, куттуктайбыз азаматсыңар. Бул биринчи жеңиш болбой э дагы. Эми 100 000 гривенди күтөбүз сиздерден. Иштеңиздер, ишиңиздер жемиштүү болсун. Айткандай акчаны эмнеге карап ойноп атасыңар? Кыргызстанда футбольный клуб ачалы деп атабыз.
Көрөбүз, көрөбүз. Чоң жаң кийим алайын деп коюпсуз. Саркеч, саркеч. Ал жерден өзүнүн немелери менен салыктарды тияктан Украинадан алып калат, анан бияка бөлүп-бөлүп келгенче жактан алып калат. Ошо кийимге эле калат. Жаңы бир футболка жетип калат экен ошондо. Жакшы. Ийгилик, азаматтар.